Ассалам алейкум, урматтуу достор! Автокороги Чикаго шаарында, бир гана YouTube Нурбаевс Лайф каналында. Каналга жазылгыла. Алга, Кыргызстан! Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу телекөрүүчүлөр! Автокараоке долбоору, коомдук биринчи канал, Нурбаевс Лайф YouTube каналы, Чикаго шаары, Америка. Тосуңуздар, Азамат жана Бекташ. Алма кайык дегенде, алма кайык. Айылыңарда кыз барбы, мага ылайык? Айылыңарда кыз болсо, мага ылайык. Ай, күйөө бала болоюн бажырайып. Эй, айылыңарда кыз болсо, мага ылайык. Ай, күйөө бала болоюн бажырайып. Эй, өрү көрүк дегенде, өрү көрүк. Эй, өрттөнөмүн, күйөмүн, ай, сени көрүп. Өрттөнсөм да, күйсөм да, сени көрүп. Ай, олтурасың терезеңде чачың өрүп. Эй, өрттөнсөм да, күйсөм да, сени көрүп. Ай, олтурасың терезеңде чачың өрүп. Браво! Рахмат. Азаматсыздар, кандайсыздар? Ассалам алейкум! Ассалам алейкум, кандайсыз? Ассалам алейкум, кандайсыздар? Бекташ жана Азамат, э? Азамат. Тармал чач Азамат. Тармал жигит. А, тармал жигит. Тармал жигит, эй. Тармал жигит деп жазгансың деп башталды, э, Азамат? Азыр ошол ат аябай популярдуу болуп атат. Көргөн. Сен үчүнбү же башка тармал жигиттер барбы? Менден башталды окшойт деп ойлойм. Сенден, э? Ай. Акырын акырындан. Буюрса. Жакшы. Кандайсыңар, жигиттер? Жакшы. Өзүңөр жөнүндө айтып бергилечи, кандай, кайсы жылы келдиңер Америкага? 2012. 2012. Жайында келгенбиз. Дароо эле келип Чикагого келдиңерби же каяка? Биз негизи, мен Нью Йоркко түшкөм, анан Парашюттен түшкөндө. Парашюттен. А сени шамал айдап кетти, а? Каяка Жок, түштүң? мен эме 2012 Флоридага келгем, Орландо, Флоридага. Ал жакта бир жыл иштеп. Сүйлөгөнүңдү англисче коет, 2012. Азыр негизи ошондой болуп сүйлөп калыш керек эле. Э. Бизге дагы бир аз бар го. Ошо айтып атам. 2012, бир жылдан кийин Питтсбургка келгем, Питтсбург, Пенсильвания. Анан ошол жакта уже почти 5 жылдан ашыгыраак болуп калды, 5 жыл. Питтсбургдабы, э? Питтсбургда. Питтсбург, Пенсильвания. Ал жак, биз ал жакты тандадык да, себеби погода Кыргызстандын өзү да. Калган жактарда бир жер өтө эле ысык, анан бир жагы өтө эле суук. Чикаго мага суугу менен аябай жакты. Бегиш. Кандай? Менин досум Бегиш, сенин ырыңды ырдап жатамын, ремикс. Катуураак, э? Баястан жакыныраак. Oh yeah, oh yeah. Ooh, yeah. Өзүң болдуң мен үчүн бул жашоонун өнөгү. Билбейм, сен жок болсоң, бул жашоого көнөмбү? Айтчы мага, дагы бир жолу сени көрөмбү? Асылым, келчи кайрылып, сен жок күндөр өтөбү? Өзүң болдуң мен үчүн бул жашоонун өнөгү. Билбейм, сен жок болсоң, бул жашоого көнөмбү? Айтчы мага, дагы бир жолу сени көрөмбү? Асылым, келчи кайрылып, сен жок күндөр өтөбү? Кайрылып келчи мага, мен сени сагындым. Сезилет мен үчүн бул дүйнөнүн тардыгы. Экөөбүздү кошпогон бул жалган тагдырбы? Келчи кайрадан мага, мен сени сагындым. Өттү го күндөр, сени көбү жолукпаган. Өттү го күндөр, сени көбүбүз унутпаган. Мен сени издеп жүрөм арасынан булуттарды. Мен сени сүйөм, жалгызым, сен аны унутпагын. Өзүң болдуң мен үчүн бул жашоонун өнөгү. Билбейм, сен жок болсоң, бул жашоого көнөмбү? Айтчы. Бирок күндөр өтөбү, өзүң болдуң мен үчүн бул жашоонун өнөгү. Билбейм, сен жок болсоң, бул жашоого көнөмбү? Айтчы мага, дагы бир жолу сени көрөмбү? Асылым, кечи кайрылып, сен жок күндөр өтөбү. Жакшы, азамат, интересно, жаңы күч кирген болсо, жаңы демдер. Бул азыр регги стилде бизде эч ким ырдап чыга элек. Регги стилби? Регги. Азыр бизде эме бар, кыргыздарда бир сыйкыр бар да, билбейм, Америкага, Кыргызстанга ким жетсин дейт го бейиш баяста. Чындыгында эле бизге эч ким жетпейт, биз алдыдабыз, көз тийбесин. Керек болсо, азыр могу камераны жапсаң. Ух ты! Байкадыңбы азыр, көрдүңбү? Байкадым, байкадым. Техника кандай өнүккөн Кыргызстанда. Так, Бекташ, кандай, жакшыбы? Кудайга шүгүр. Ден соолук, иштер? Болот, акырын. Үйлөнгөнсүңөр, э? Ооба. Жок, мен Мен бойдокмун. үйлөнгөм. А, сен бойдоксуң. Ошон үчүн алма кайыктырдап, азыр бүткүл Кыргызстан, дүйнө жүзүндөгү кыргыз кыздарга азыр кайрылыш болду. Анан могу эме болбой атабы, ыр жазсаң да болбой атабы? Жок, ырды эми жарыкка бүгүн чыгардык, буюрса. Э, ооба. Кийинки бир жумада эффект берип калат деген ойдобуз. Эффектпи? Жакшы. Бекташ, үйлөнгөнсүң? Мен үйлөнгөм. Канча балаң бар? Пока жок. Пока жок, э? Пока жок. Жакшы, кудай буйруса. Буюрса, иншалла, болот. Анда эме кылалы, кайсы ырга өтөбүз? Үчүнчү ырыбыз биздин. Үчүнчү ыр Мирбек «Таң сыры». Атабековдун аткаруусунда «Таң сыры». Анан кечиресиздер, чтоб мен эмени билбей атам, сөз обону кимде таанда экен. Ошо, буюрса, «Таң сыры». «Таң сыры», кеттик. Көрүшкөнчө көздөрүңдөн жагылган сөздөрүңдү турган кайран көрүп, мекемиде күнүм санап жагылган өтүмү жок болгонума өкүнөм. Кимге айтып күйүтүмдү, кимге барып өтүнөм? Ай, ой, кимге айтып күйүтүмдү, кимге барып өтүнөм, кимге барып өтүнөм? Ай, ой, жалынды көрүшкөнүм, жалынды көрүшкөнүм, жаңылыгы жарар сон. Сагынганда бир келерсиң, саргайганда бир келерсиң, Ала Тоонун көргөнүм. Браво! Кайра башынан айткан. Ошол, Бекташ, Азамат, рахмат силерге, ийгилик каалайм. Сизге дагы рахмат. Буюрса, сизге Бекташ, рахмат. бул сизге чакан Кыргызстандан Рахмат. белек. Кыргызстандан. Ооба, чын жүрөктөн. Эпос премиум gifts. О, чоң рахмат. Ачып көр да, ачып карап көр да. Раз уж бар. Кыргызстандан болгондо батыраак ачпасак. О! Туугандар. Аябай жакшы көрөм. Чоң рахмат, Эрмек байке. Эчтеке эмес, эчтеке. Мээрим, кандайсыз? Жакшы. Жакшысызбы? Канча болду Америкада жүргөнүңүзгө? 5 жыл. 5 жыл. Кандай болуп атат, жакшы элеби? Ооба, жакшы. Автокараоке долбооруна кош келдиңиз. Рахмат. Көрдүңүз беле автокараокени? Ооба. Буга чейин кайсы чыгарылыштарды көрдүңүз? Ну, в основном эме, Мирбек Атабеков, конечно же. И очень нравится Атабеков Мирбек Токусов. Ооба, да. Вот и все, что көрө жатырбыз. Кеттик, достор, Мээрим бизде конокто. Күндөр жаңырат, күнөөсүз бирөө сагынат, күтүп сары. Айдын нурундай жанып турдуң ай. Ай, ай, асыл жарсың ай, айдай жаркырай, аздап калкыбай. Браво. Кичине сүйлөп кеттим. Аиша, как дела? Хорошо, Жакшы. спасибо. Автокараоке долбооруна кош келиңиз. Рахмат, чоң Жакшыбы? рахмат. Да. Айтыңызчы, Америкага, Аиша, эмне болуп келдиңиз, каяктан болосуз, кайсы, качан келдиңиз дегендей. Мен өзү Оштон Каякта болгом. окуп? Мен Ошто төрөлгөм, Ошто өскөм. Ошто Киров атында мектепте окугам, четвертая школа, төртүнчү. Азыр сизди көрүп атышат. И привет всем. Мындай кээ бирлер сүйүнүп атат, кээ бирлер депчи, она уехала, что ли, деп. И ошондой, анан өзү бияка мен биринчи 16 жашымда келген болчумун. Ошо бизде Flex деген программа менен келгенбиз, ал учеба по обмену деп. 16 жашымда, ал 10-й класс, по моему, и 10-класста келип, Мичиган штатында бир жыл окуп кеткем, 10 ай, точно айтканда. Мичиган а биякта да? И биякта, ушул жакта, жана биякта высшая школа деп коет, ал high school да окуп кеткем. Ал жерде хост родители, это принимающая семья, бул жерде деген үй бүлө менен жашайсың биякта. Ооба. Ата энем болгон американ. Американецтерби? Аттары ким? Эндрю, это мой отец был. Эндрю, И Джейк, Джулия чын аты. Бул Джулия. деген менин энекем болгон. Болсун, окшош экенби сага? Чынын айтканда, матушка болсо, апам болсо, хост мамам эме болгон, ал наполовинку японка болгон, так что кыргызга аябай окшош болчу. Мы всегда ее, да, всегда шутили над ней. Мамасы тартканда деп туруп, Тайланд тарткан туруп. Да, по моему, апасы Япониядан келген болчу, ошо ошондой. Эме, анан келдиңиз бияка, азыр учурда эмне иш кыласыз? Азыр мен Uber driver болуп иштейм. Ооба, менин конкурентим турбайсызбы? Бияктагы жол жүргөн, могу жол эрежелери, машинелер жүргөндөрү, водительдердин, кандай десем, мындай этикети оштукунан айырмалат экенби? Кировдо окугам дейсиз, Ошто дейсиз. Албетте. А? Кандай айырмачылыктар бар эми сиздин оюңузча? Мага эмнеси биякта аябай жагат, биякта деген айдоочулар аябай эрежеге жакшы, менимче, менин оюмча, эрежеге жакшы баш ийишет. Себеби деген моундай, эгерде, мисалы, красный жанып турса, эч ким айдабайт. Красныйда баарыбыз токтойбуз. Ошоппу? Желтыйда можно, А, эми желтыйда. сарыда боло берет деп. Мен сага ишенип атам. Макул. Анан жанагы стоп signдарга келгенде, стоп знактарга келгенде деген баарыбыз токтойбуз. Менимче, ошо эрежелерге жакшы баш ийиш. Болгону мыйзамды кичине катуураак кылыш керек мындай тартипти катуураак кылса. Бизде кичине мындай бузуп койсок, байке, кечирип койду, кете беребиз го, көрбөй калыптым депчи. Мен деген аэропортко шашып бардым деп эле. Тияк жумуштар болуп атпайбы депчи. А биякта мындай болбойт да жолу. Бул жакта эмнеси дагы аябай жакшы, менимче, мисалы, жана коптор деп, менттер. Менттер. Менттер дайыма мындай карап турушат, анан они undercover болуп иштешет алар деген, башка эле машинеде эле отурушуп карап турушат. Анан если нарушитель закона болсо, барып ошол жерден токтотуп, тикет жазып берет. Тикет деген ал билет, биздин сөз менен штраф жазып берет. Ал штрафты төлөгүң келбейт, ошондуктан эрежеге баш ийиш керек. Эми жакшы, ырдабайлыбы анда? Каныкейди. Каныкейди. Урматтуу Каныкей, сиздин «Мекеним менин» деген ырыңыздын минусун азыр Айша экөөбүз таап албай койдук интернет мейкиндигинде. Андай кылбай жүрүңүз, Айша, ой. Каныкей Аталиевич ошо. Так, ошон үчүн кечирим сурайбыз, плюс коюлат, ошонун үстүнөн Аиша ырдап бермекчи. Кеттик анда эмесе. Сөзүн билгендер чогуу ырдайлы. Кеттик. Аиша. Хоп. Сени сүйөм, сүйгөнүм сүттөн ак, сени сүйгөн тагдырга ырахмат, тоскоолдукту сен үчүн жеңе алам. Кубатым сенсиң, кымбатсың сен, баарынан. Туулган жер кыйналып ал, сыйрасам арка бер, өркүндөбөй өсө бер, Кыргызстаным, мекеним менин. Мен кубанам жашоонун баарына, сени менен бир болгон жазыма, сага окшош менин мүнөзүм ай, жүрөгүм болбойм. Мен кубанам өзүмдүн баарына, жашомо тең берген даныңда, сен бар үчүн жашоодогу нурданан, жашоодогу нурданан. Браво, албетте. Так, Аиша, сизге чоң рахмат. Мен эме Рахмат. тиги Кыргызстандан кур келген жокмун, эми укмуштуу эле подарок алып келгенге шарт жок болду. Ой, рахмат. Өнөктөштөрдөн, биздин өнөктөштөр бар, бирок мен өзүмөн чакан бир кыргыздын эмелерин, сувенирлерин ала келгем. Магнитиктер, брелоктор сизге чын жүрөктөн акырын кооз эстелик катары. Анан авто караоке долбоорун албетте эмеден, коомдук биринчи канал жана биздин YouTube Нурбаев Лайфтан көрүңүз. Көрүп келесиз, э? Көрөбүз. Көрдүңүз беле? Көргөм көп. Жана кыргыз эстрада ырчылары менен тартылган видеолоруңарды көрөм, аябай. Кайсы ырчы менен өзгөчө жакты? Нурлан Насиповдики аябай сонун болуптур. Мирбек Атабековдукун көрдүм, аябай жакты. Негизи баарыныкы эле жакшынакай экен. Чыпалак Батырчы? Аныкын көрбөптүрмүн, точно көрүшүм Аны керек. көрүш керек, аны көрүш керек. Аны көрбөй койсоңуз, ал ойлоп калат, ал Зарылбек Чыпалак Батыр ойлоп калат сизди. Ай, Сөзсүз көрөм бүгүн үйгө барып. Мени көрө алышпайт турбайбы деп. Аябай сонун. И Ош дейт биякта. А, Ош дейби, э? Ош прям Сулайман музейи бар экен. Көргөз кой камера, көргөз кой. Мондай экен, бир жакшы. Чындыгында бул магнитиктер эме толтура да түрлөрү, анан Сонун экен. эме Ош бар, Талас бар, тиги Көл, Нарын, Жалал Абад, иши бүт облусттар бар. Анан карабайсызбы, мен мындай эле оң кол менен алып чыксам, Ош тура келди. Ош тура келип калыптыр. Жакшы. Да. Ошо. Автокараоке, Чикаго шаары. Бир гана биз кечээ күнү Инстаграмдан конкурс жарыялаганбыз. Конкурс жарыялап, анан каалоочулар катышканга десек, Гаухар, э, Гаухар? Гаухар Сагатова. Гаухар Сагатова, Магатова, э? Сага — это тебе, да, по нашему? Нет, сағат ол часы. А, саат. Сағат, Сағатова. По нашему Саатова туруп. Гаухар, сиз эмне болуп угуп калдыңыз? Сиз автокараокени көрдүңүз беле? Кантип угуп калдыңыз ушул эме, биздин проект жөнүндө? Жоқ, менің досым Досум, ага. айтты. Бұл I can't. Ничего, ничего, если Гаухар эме болсо, на русском отвечать. Да. А? Моя подруга рассказала об этом проекте. А она с Кыргызстана? Да, она с Кыргызстана, живет в Чикаго. Я как раз у нее дома была, и вроде чай пьем. Я говорю: «Блин, я так соскучилась по сцене», говорю. Она говорит: «А что, вот здесь Ермек приехал как раз, давай». Я такая сразу вам написала, и все. А, ну классно. Видишь, этот, все дело в чае экен да. Да, главное, Чай, дело чай. в чае. Карчы, чайдын кандай эмес пайдасы бар да. Чай болбосо, балким, сүйлөшпөй калмаксыңар и ошол идея келбейт болчу. Так, ошол Гаухар биздин проект жөнүндө угуптур, достор, Инстаграм аркылуу, анан келип. Гаухар Кыргызстандан эмес, өзү Казакстандан, боордош эл Казакстан, Алматы шаарынан, э, Гаухар? Иә. Казашка, э? Казашка. Атаңыз казак, Казак. мамаңыз Казак. казак. Иә. Сиз дагы мен ырчымын дейсиз. Әнші деп коебу, э, әнші беле? Ырчыны, Ырчын. певец. А, жарайды. Певец на казахском. Әнші беле? Әнші. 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 Иә. Кайрат Нуртас әншіби? Иә, әнші. А, точно, жакшы. Учурда эмне кыласыз? Чем занимаетесь? Учусь и работаю. Ага, работаете? Да. Жакшы. Работаю, наращиваю реснички девочек, делаю красивыми. Жакшы. Биякта кээ бир балдар дагы наращивание этип туруп, э? Бар, Барбы? бар. Ну, знаете, какой Кудай ориентация. сактасын. Но алардын арасында жок да, кыргыз, казак балдар жок да? Жок. О, кудай сактасын. Кудай сактасын. Вдруг бирөө чыгып калса, акырын мындай чаап чаап коюңуз, ай, болбойт депчи. Инстаграмга чыгарып койсоңуз, биз өзүбүз урушуп коебуз. Анда кош келиңиз, Гаухар, э? Рахмет. Очень, да, очень рады вас видеть. Давайте начнем петь. С какой песни начнем? Кайсыдан? Дженнифер Хадсон, I Love You, I Do. Нелегкая песня, так что ушки свои на макушке. Так что не Я мешайте. постараюсь, да. Met a man quite like you, doing all you can, making my dreams come true. You're strong and you're smart. You've taken my heart, and I'll give you for risk on me too. You're the perfect man for me. I love you, I do. I love you. Never ever felt well like this. Good about myself from my very first kiss. I'm here when you call. You got it all and comfort like I'm never knew. You're the perfect man for me. I love you, I do. You're the perfect man for me. I love you, I do. Браво, молодец. Спасибо. О чем песня? О том, что я безумно люблю своего мужчину, которого, блин, сейчас нету, конечно. Ну, что я тебе доверяю, я всегда рядом, ты самый-самый лучший. И я надеюсь, что каждая женщина, которая нашла своего мужчину, говорит такие слова ему. Мгм. А я-то подумал обратно о девушке, которая в Чикаго прилетела и этот автокараоке келип и скучает по родине, по Алмате. То же самое. То же самое. Та же песня, но на английском, да, короче. Мотив другой, короче. Так, достор, автокараоке Чикаго шаары уланууда. Бизде конокто Кыргызстанда эң мыкты журналисттердин бири Элнура Молдокадырова. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кандайсыздар? Жакшы. Элнура жаңы эле айтты мага, демек, эң мыкты журналист айтып койчу деп. Жана сагынып кеттим ушул сөздөрдү деп. Эң мыкты водитель экенсиң Чикагода. Э? Рахмат. Таксист болуп эле калып калбайсыңбы? Кудай буюрса, кудай буюрса, 2 күн болду, 2 күн болду. Ошо GPS да айдайт экенсиң ошо. Ооба, мен көздү жумуп деле айдай берем. Эми ал баасы кымбатыраак болот да, бир көздү жумсам, арзаныраак. Так, Элнур, кандай, жакшыбы? Сонун. Канча болду Чикагого келгениңиз негизи? Чикагога? Америка, Чикаго шаарына. Америкага келгенибизге где-то 11 ай болуп калды, бирок Чикагога келгенибизге 3 ай болуп калды. 3 ай болуп калды, э? Жакшы. Кандай экен Америка? Американы Америка, Чикаго. Башкача планетадай да. Өзгөчө, э? Өзүң деле канча жолу келип атасың, билип атат, эми көрүп атат болушуң керек. Элдер менен деле мындай сүйлөшпөсөң деле, өткөндө деле көрөсүң да, мындай күлүп жайнап, эртең менен настроение ң жок, мындай мусорду ыргытайын деп баратсаң эле, деп эле мындай жылмайып коюшат да. Ошондон эле уже настроение ң көтөрүлүп, ой, классно деп А эле. сеники такайбы, ушундай мусорду көтөргөндө настроение жок? Ал мусордон зависит, э? Мусор баштыкты оор байланыштуу, э? Негизи эле ушундай настроение ң жокто ушинтип мындай маанайыңды ачып турушат да. Негизи эле эл деген пейили мындай ток болсо, ушундай болот экен да. Жумушу бар, жумушунан жакшы төлөп берет, анан пейили. Эли кенен, курсагы ток, э? Албетте, ошон үчүн деп да ойлойм да. Анан эмнеси башка, баары эле абасынан баштап тамагына чейин башкача да. Анан. Кыргыздын тамагын, овощи, фрукты деп коет го, ошолорду сагынасың кадимкидей. Бирок эми айла жок дегендей, биз этти алганда, мисалы, кыргыздын этине эле окшош эт алып атабыз да. Ошо эт деген мага аябай маанилүү проблема. Эттин бир жери жок, мындай начар болуп калса эле сразу мындай шум чыгара турган. Кыргыз болгондон кийин негизи этке аябай маани берет экенбиз да. Эт жок же тамак жей албайсың, мындай купулуң толбойт экен да. Анан ошо супермаркетке барып эле мындай эле тушаны сатат экен да, жүз канча, 123 доллар болду, биз последний раз алдык да. Таптатуу сонун да. Анан прям кадимкидей эт саласың, бизде Кыргызстандагыдай эле шорпосун ичесиң, машинада монтип кетип баратып кыргыздын ырларын коесуң, ушинтип суктанып. Анан сен чакырып калдың передачага. Ооба. Сенин передачаң супер передача болуп атат, Кыргызстандын баары көрүп атат. Кыргызстан эле эмес, биз Америкада туруп аябай көрүп атабыз. Ошон Рахмат. үчүн рахмат сага дагы. Ошон үчүн алып жүрөлү деп коесуң. Жакшы. Элнур, Ала Тоондо орусча беле? Ала Тоонундагы. Ала Тоодо. Орусча алып барчу, именно журналистское расследованиянын дагы ошо орусча. Бирок урушканда кыргызча эле уруш. Базарга барганда же бир жака барганда ошо кыргызча эле. «Байке, сакалыңыз бар экен го, кантип уят жок вообще?» деп. Запас кенен элеби? Анан дальше, мисалы, жооп берсе, дальше андан ары дагы сөздөр барбы же кайра эле «Сакалыңыз бар го» дейсиз? «Кантип бетиңиз вообще, бетиңиз жок?» Урушканда кыргызча туруп, э? Ооба. Америкада да ушундайбы? Эми кокустан бирөө кара жигиттер менен же тиги мексиканецтер менен кичине эметип кетсе эле кыргызча. Эми үйрөндүк да, ошо канча ай болду үйрөнүп. Мен бир караш подружкам бар болчу биякта, караш деп коебуз, Джина деген, ошону менен үйрөндүм англисче. Анан аягында уже аны менен урушуп калгам англисче элечи. Кээ бир спорный моменттерде ал менен урушуп калып, анан мен мындай словарный запас жетпей калат да. Анан аны менен да бирдеме кылып урушуп, аягында кыргызча урушуп. Так, Даткайым анда эмеси, тиги Съездбек Искеналиев, э? Кара бир тоонун Алдай учуп куш конот, кара кусуу Даткайым, кандай бир жанга туш болот. Кара кусуу Даткайым, кандай бир жанга туш болот. Ак тоонун башы ак жылга, абайлап баспай тай кылды. Аскан ойлоп көп билбей, Даткайым сенден айрылды. Аскан ойлоп көп билбей, Даткайым сенден айрылды. Ушул окшошпой калды. Съездбек дос клиптин. Жүз жолу жактырсаң дагы ушундай унутуп калып кетесиң да, именно ошол моменттечи. Алыстан ойлоп көп күлгөн, Даткайым сенден айрылды. Браво, молодец, Элнур. Прям мындай чувствуется, мына Америкада 11 айдан бери жүрүп, жакшы жакшы ырдап калыпсыз. Жакшы. Элнур, сизге чоң рахмат, чоң рахмат. Бизде автокараоке эми Бишкекте болгондо өзгөчө бир белектерибиз менен бермекпиз. Анан бияка алып келиш багажда дагы определенный килограммдар бар экен. Ошондуктан чакан эле сувенирлерди ала келдим мен Кыргызстандан. Ой, чоң рахмат. Сизге бир мындай кыргызчтанган магниттер, брелоктор бар. Анан могул жерде керек болсо сизге туш болуптур да. Бул кыргыздын монетасы, карап көрсөңүз, Манастын сүрөтү бар, Айкөл Манас, кыргыз биздин. Супер. По моему, флагпы, герб бар. Анан сонун эмелер бар, магнитиктер. Өзүң. Өзүңүздүн жана именно кухняңызда холодильникке таап койсоңуз болот. Кыргызстандын абасына келгенде эле. О, пакеттин ичин жыттаса, кыргыздын абасы. Ичинде жыттандым го. О, сокулук деп койсоң. Анан менин дагы бир кичинекей Ответкабы? ответкам бар да. Ушу сенин передачаңды көрсөм эле, баарына эле сен лапша бересиң же дагы бирдеме бересиң, сага эч ким эчтеке бербейт да. Ошону айтып коеюнчу катуураак. Ал деген несправедливо. Ооба, баарына Ырчылар, берем. дамы, господа, канча канча 500 доллар алабы бир тойдон? Кантип ошо куруп элесиңер деп коеюнбу. Тура, мен бир анонс коеюн, кайра кайра чыгарып. Ушул 2 күндөн бери баш катып, ошо Америкага келип калыптырсың, уважаемый почетный гость Эрмек Нурбаев деп баарыбыз, кыргыздардын баары дүркүрөп атабыз, тем более авто караоке менен тойлордун баарын укмуш жарап атасың. Кыргыздар, чакыргыла Акылбековду жана Эрмек Нурбаевди. Рахмат, буюрса. Ведущий супер тамада да. Спасибо. Анан ойлонуп ойлонуп, анан билбейм, иши тандадым. Бир Starbucks деген билесиң да? Ооба. Ушундай Америкада жаралган бул бренд, знаменитый. Анан бул кружка бизде деген азыр жөн эле кружка эмес, термо, анан ушундай керамический кружка дарып кетишет да. Ысыкты кармайт. Анан Америкада эле сатат да. Америкада сатпаса дагы, Старбакста сатат да. Анан бизде кыргыздарда дам деш керек да, коллегаңабы, кошунаңабы, эми балдарыңа. Ошо анан таттуу паттуу мындай тосуп коюнчу элдерге да. Рахмат. Килограммдап ушундай таттуу алып келип бердим, бул лично сага. Анан экинчиси, бир розыгрыш кыласыңбы, мындай уюштурасыңбы же кандай кыласың? Бизди көрүп аткан көрүүчүлөргө, Американы көрүп атканда суктанып, кээ бирлер: «Ой, даже 7 күнгө барып келсемби же калып калсамбы же эмне?» — деп эми көп эле жазышат. Сага деле жазып атат болуш керек, мага деле, Инстаграмга деле, Ютубка деле, любой жерге жазып атышат да. Анан ошол жактан бир глоток деп коет го, ошондой эми бирөөгө да, бир кишиге дагы жетип калса, ошо сонун болот да. Ошондой эле, точно ошондой эле белек, Старбакстын фирменный кружкасы, Америкада эле сатылат. Анан ошондой эле дам ыстыйт койгула, ким утса дагы ошо. Достор, баарыңыздарга салам! Элнура берген белек мынакей колумда. Мен азыр Бишкектемин. Азыр сиздер үчүн ойнотууга даярбыз. Албетте, эфирди жакшылап карап көрсөңүздөр, бир жерде биздин Кыргызстаныбыздын байрагы, биздин Кыргызстаныбыздын желеги бир жерде орнотулган. Ал кадрды ким биринчи таап, ой пикирге жазып, канчанчы минутада, канчанчы секундада турат, анан эмненин жанында, оң жагында, сол жагында, эмненин үстүндө же жөн эле турабы, ошондон ким туура тапса, албетте, биз белекти берүүгө даярбыз. Дароо эле баштай берели да. Ооба. Кеттик анда, суранам, кечир мени, Мирбек Атабеков. Так, достор, чогулдайбыз. Баарыңыздарга ийгилик тилектик. Азгырылып сезим менен ойноп, айрылдым өзүңдөн. Биздин сүйүүбүздү жомок деп ойлоп, сага жагыш үчүн издеп айла, жалган айтып алдадым. Сени жоготуудан коркуп, анда көрбөптүрмүн сендей жанды. Көздөрүңдө сыйкыр барбы? Көңүлүмдөн орун алдың, орун алдың. Жан дүйнөмдүн тынчын алдың. Жалын болуп күйүп жанып кеттиң алыс. Сенсиз калдым эми жалгыз. Жүрөгүмдү ээлеп алдың, бар дүйнөмө бүлүк салдың. Жалын болуп күйүп жанып, күйүт салдың. Бакыт сен жок сезилбеди. Жүдөттүң го сезимимди. Сагынычка эзбей эми келчи деги. Суранамын, кечир мени. Суранамын, кечир, суранамын. Кубанычым болуп кучагыма толкуп кайрылсаңчы. Зар санаага алдырбай, аясаңчы мени, жалгыз калтырбай, суранамын, кечир мени. Не Штек. На, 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 на. Ла, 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 ла. Ла, ла. Абдан керемет ыр. Негизи Браво, браво, мындан азаматсыз. Кандай, Мирлан, жакшыбы? Салам алейкум. Салам алейкум. Иштер, ден соолук жакшыбы? Жакшы, жакшы, кудай буюрса. Мирлан, Мирлан Чикагодо, э? Чикагодо. Кош кел биздин авто караоке долбоорубузга. Биз Мирлан менен кечээ мурда гана бир кафелердин бирине жолугуп калып, анан авто караоке жөнүндө сөз болуп калып, Мирлан макулдугун берген катышканга. Биз да кубанычтабыз. Мирлан, канча жыл болду, Мирлан, келгениңе бу жака? Бияка келгениме меники 6 жыл, 6 жыл, 6-7 жыл. Университетти бүтүрүп, Манас университетинде окугам. Манас университети. Кимге окудуң эле? 6 жыл окугам. Негизи 2 жыл туризмде окуганбыз. Ал кезде ошо туризм жана мейманкана иштейт болчу. Андан кийин менеджмент бөлүмүндө баса салым берип кетсе болот да. Ооба, албетте, албетте. Ошо Манас университетине тиешеси бар, байланышы бар баардык адамдарга чын жүрөктөн салам. Биздин сүйүктүү университетибизге абдан азыр эсимде баардык ошо Манас университетиндеги күндөр. Анан ошо салам. Сагынып атасың? Ал студенттик кездерде, ооба, жакшы күндөр өткөн, албетте. Анан Манас университети негизи жакчу да, аябай абдан жагат. Жакшы күндөр өттү, жакшы да билим алдык, буюрса, жакшы. Мына жанында килейген полицейский турат. Саламат болуш керек. Эме өчүрүшөт кандай? Мен эме берип атат болуш керек. Тикетпи? Тикет. Эреже бузганда бул жакта ошо ошонусу жакшы да. Мындай, эгерде бир эреже бузуу болсо, ошол эме менен, тикеттер, несин, штрафтар менен эметкенге, тууралаганга коомдогу мындай ошону аракет. Жакшы да, бул тартипке чакырат. Тартипке туурабы? чакырат. Бир жолу, эки жолу эметесиң, анан төлөгөндө да канча, мисалы, азыр могу? Эң азынан дароо эле 100 доллар. 100 доллар? 100 доллар, 200 доллар, 300 доллар. Эң кымбат канча? Эң тикет? кымбаты негизи мындай жеңил машина үчүн, менин оюмча, 300 долларга дейм. 300 доллар. Эми Чоң унаалар үчүн 500 доллар, 1000 долларга жетет. Жүк ташуучу, мисалы, унаалар бар да, алардыкы 1000 долларга чейин кетет эми штраф. Элестет. Анан ошону төлөгөндө адам дароо мындай өзүнө келе түшөт да. Ооба да. Кой, мындай эрежени бузбайлы депчи. Туура, элестет. Ошонусу менен эле. Бир жерден тура эмес кылды, туруп 75 000 сомун алып койду да дейсиң да. Ооба. Жок дейсиң да, болду да, сүйлөшө албайсың, э, братан, там тияк бияк. Жок, андай ой, андай ойдо да жок да, ойго да келбейт. Эмеден болом, Нарындан, Таластан, тияктан болбойт, э? Жок, мен тиги Сан Францискодамын десең да иштебейт да ошо. Дос балам айтып атпайбы, бияктанчы, эмеде, эме депчи. Өтүң, аке. Айдай бер дейт, токтойбуз дейби же кандай? Жок, кууп жетем деп атат. Кыскасы, эми айтканым, жана бирөө ушинтиптир да, жаңы келип кыргыз ушундай тикет берип атса, может, договоримся дептир да. Билбей элечи, жана жаңы эле келиптир да. Короче, ошо дипломду алып келип эле, бияктан бир жерде 1-2 жума деген машина, машина деп. Анан англисчеси жакшы экен. Анан может, договоримся, тияк бияк, братан, могу 100 долларды өзүң эле салып койбойсуңбу, тикетти жөн эле койбойсуң десе, эки тикет берип койду: бир тикет нарушение, бир тикет эме үчүн да. Кандай деп коет? Дагы да, андан дагы эреже бузуу. Акча сунуштап. Коррупция. Коррупция үчүн да. В общем, эки тикет алып, анан дальше уже сүйлөшпөптүр да. Андан кийин уже токтотуш керек. Ой депчи. Дани, кандай, жакшыбы? Жакшы. Кош кел авто караоке долбооруна. Спасибо. Дароо эле мен сенден суранам, Дани, я прошу тебя спеть. Кайсы ырдайбыз биз бизде? Эркин Мукашев, песня «Танец под дождем». Давай. Жакшы досубуз, азыр кененирээк сүйлөшөбүз. «Танец под дождем», Эркин Мукашев. В исполнении Даниэля Турабекова. А, поехали. Это же хит. Какой год это, помнишь? 2000 Третий, четвертый. Третий, четвертый, да. Я еще помню, на дискотеке в Найтоне с девушкой танцевал под эту песню. В Бишкеке, да? Поехали, друзья. Чогуу ырдайбыз. В небе проплывают облака высоко, и за ними скрылась вдруг луна. Отчего ветер в паре желтою листвой кружится над землей, и по черным клавишам зонтов ветер звонкий наиграет старый джаз нам вновь. Что же с ним? На асфальте, мокром от дождя, танцуешь ты одна. Танец под дождем, только мы вдвоем под одним танцуем зонтом. Танец под дождем, но пока сейчас эта музыка звучит для нас. Мокрые от слез, может, от дождя, не забыть мне эти глаза. Танец под дождем мне напомнит грусть, наиграю я осенний блюз. Я тебе говорю, что пианино ала келди. Да, надо было. Вообще играешь на пианино? Я просто не вообще. Да, чуть-чуть. Все вместе, поехали. Танец под дождем, только мы вдвоем под одним танцуем зонтом. Танец под дождем, и пока сейчас эта музыка звучит для нас. Мокрые от слез, может, от дождя, не забыть мне эти глаза. Танец под дождем мне напомнит грусть, наиграю я осенний блюз. От души вообще. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Давай еще раз так. Сюда ты чересчур хорошо спел. Не, у меня это легкие сейчас Чё, спят? Разрывают. Даниэль, кош келиңиз. Добро пожаловать. Автокараокеге. Кош келиңиз. Иштериңиз кандай? Жакшыбы? Жакшы, рахмат, Кудайга шүгүр. Жүрөбүз, иштеп, иштеп. Танец под дождем, э? Да, Танец под дождем. Да, сүйүүгө арналган чыгарма, только мы вдвоем деп анан барбы? С кем танцевать под дождем? Под зонтом. Эми аракет кылып жүрөбүз. Бар, Бар. бар. Бирок кайда? Кайда белгисиз. АКШда. Венесуэла. Венесуэладан. А, барбы? Ооба. О, сүйлөшкөн кызыңыз бар. Ооба. Ал билет, э? Ал билет, ооба. Жок, балким уж билбейсиз, экөөңөр сүйлөшүп жүрөсүз. Билбей жүрүп, жүрүп, да? Да не, конечно, знаем все обоюдно. Все. Чын жүрөктөн, э, мындай. Чын жүрөктөн. Каалоосу менен, э? И Кыйнабай жазып туруп, э? Ооба. Жакшы, а мен ойлоп атпайм эми тиги азырынча жок экен депчи. Сизди реклама кылып кетейин деп атпаймынбы? А, Даниэль бойдок. Анда Анда жок, э? Анда ооба. Даниэлдин инстаграмына жазылгыла, себеп дегенде мен сунуштайм. Абдан мындай, кандай десем, инстаграмда баракчалар көп, бирок Даниэлдики өзгөчө, мындай эс аласың да, жакшы. Америкада эң жакшы шаар кайсы, сиздин оюңузча? Чикаго. Чикаго, э? Чикаго, ооба. Негедир мен Нью Йорктогу балдардан сурасам, Нью Йорк дейт да. Калифорнияда бир досум бар. Керим. Бою кичинекей, бою кичинекей. Кудай буюрса, где-то 3 жылдан кийин Калифорниянын губернатору болот да. Ошол жигит айтат: «Эрмек, эй, Нью Йорк менен Чикаго, — дейт, — Нью Йорк менен Чикаго бул айыл, — дейт, — айыл, — дейт, — бул кыштак, — дейт, — шаар бул Лос Анджелес», — дейт. Эмне дейсиз? Ну, каждому свое. Кто вот, я вот по духу очень люблю тихое, тихое, но в то же время вот городскую суету чуть-чуть, но вот. Чикаго вот это вот золотая середина именно. Здесь можно и найти и нью-йоркскую именно эту суету чуть-чуть. В LA там lifestyle такой же здесь, как и в LA, в принципе. Конечно, погода здесь суровая иногда, холодно, Суук кышында. Суук, да, очень ветреная, но мы, люди, мы адаптируемся ко всем погодным условиям. И в Америке, что мне нравится, можно, не выезжая из страны, можешь в тропиках оказаться. Майами, Гавайи, любые эти. Калифорния, она, часть Калифорнии вообще солнечная. Даниэль, сизге чоң рахмат. Автокараоке долбоорунан чакан белек берүүгө уруксат этиңиз. Бул Кыргызстандан магнитиктер. Ой, рахмат, чоң рахмат. Сүрөттөр менен ачып карап көрсөңүз болот. Ой, ой, ой. Эми ар бирөөнүн ар кандай сүрөттөр салган да. Эмне экен? Ай, ай, Манас, Манас атабыз. Кыргызстан, Кыргызстан. Магнитка и Боз үй да. Боз үй. Кыргызстан боз үй менен Тоолор. Тоолор. Батаңызды бериңиз, биз аттаналы. Жол узак, менин көлүгүмдө минип кет. Баткам, жорго дайын болду. Каяка? Үйгө, Алайга. Так, достор, улантабыз автокараоке долбоору. Менин жанымда мынакей ак спортчукачан жигит Момуналиев Дамир бизде конокто, «Энеке бай» аттуу чыгармасы менен. Энеке бай, ыйыгым, ыйыгым. Браво! Энеке бай, окутманы уюм. Красавчик! Алып келип тамырыңдан алтымыш алтын өмүр бешигиңе уюду. Сен көз жумсаң, унутармын жылчыдан. Мен көз жумсам, көз эткенче абаге бай кара шашың куу болуп, кош эмчеги алмак салмак сыркырап. Энеке бай, билем, туям эмгегим. Энеке бай, өмүр жашың мен жерим. Кантип мени карыш жолго узатсын, ак сүтүңдү эмгенмин. Кантип мени карыш жолго узатсын, тактап күндү ак сүтүңдү эмгенмин. Алып келип бергенмин. Ассалому алейкум, кандай, Дамир, жакшы? Мындай бир карап отуруп, ойлонуп кетип, ойлонуп атпаймынбы, жанымда Арсен отурат го депчи. Сонун баритон үн чыгып атса, көрсө, Дамир турбайбы. Лирика драматический баритон да. Кандай, Дамир, жакшыбы? Кудайга шүгүр. Кош кел, кош кел автокараоке долбоорубузга. Чоң рахмат. Кандай келип алдың Чикагого? Жакшы келип алдык, буюрса. Силердин артыңардан эле келип калдык. Артистан ошо ким эле ээрчип жүрөт деп коебу. Башында полицейский деп коем. Вроде полицейскийлер чоң тракка отуруп айдабайт эле деп коем. Жакшыбы, Дамир? Жакшы. Ден соолук. Жүрөбүз акырындан биякта. Дароо эле Дамирге чоң рахмат, чындыгында эле мынакей баары жалпы баарыбыздын энекелерибизге арнап, апаларыбызга арнап сонун чыгарманы аткарып берди. Дамир, мен чындыгында канча жылдан бери таанышпыз. Мен билбептирмин жакшы ырдаганын. Азыр баштасам, о. Любитель. Эми биздин жакшы ырчы Арсен Айбек, Мирбек Атабеков, жакшы ырчылардын ошо ырларын постоянно угуп, бияктан эми Америкада жүрсөк деле, мындай кыргызча ырларды угуп, постоянно мындай эметип турабыз. Ырдап турасыңар. Ырдап турабыз, жумуштан угабыз ошо. Ата энеңиз жөнүндө айтып берсеңиз, Дамир. Ата энем, атамдын аты Баястан, апамдын аты Жайнаш. Өзүм үчү бир тууганмын. Байкем, мен, анан карындашым. Ошо, кудай буюрса, апам келип кеткен бияка мурда жылы бир айга келип, эс алып, Американы аябай жактырып, жакшы экен деп. Эми кудай буюрса, могу жаңы жылдан кийин атам экөө бир келип кетели деп атат, буюрса. Виза ачылдыбы? Виза, кудай буюрса, ачылды. Ошо, буюрса, келип кетет. Анда сонун. Баары жакшы. Демек, ошол Кыргызстанга болгон сагыныч анча мынча болсо да тарап калыптырбы? Ооба. Дароо эле сагынганда ата энеңди сагынасың, дароо эле сагынып, бир тууган балдарың, семьяң, жериң, элиң дегендей. Ошондуктан жакшы. Апаңыздын аты ким дагы бир жолу? Жайнаш. Жайнаш Аяш апабызга. Жайнаш апа, сизге арналды бул чыгарма. Биринчиден, Дамирдин атынан чын жүрөктөн. Көрдүңүзбү, абдан мындай толкунданып ырдады. Бул себептен сизге болгон сый урмат, сизге болгон ыраазычылык мындай сан жеткис да. Анан кайсы бир бөлүгү баарыбыздын апаларыбызга арналды. Канча болду, Дамир, бияка канча жыл болду келгениңизге? Келгениме уже Негизи Америкага келгениңизге? 6 жыл болду уже. Work and travel менен келгем бияка. Көрүп атпаймынбы, тиги Voice деген проектке катышканы келип, анан Voice ко деле ниеттер бар, буюрса. Барбы? Барып койсо болот обязательно. О, анда сон, Дамир. Обязательно. Анда барыш керек. Анда жарасыз, анда жарасыз. Обязательно барыш керек. Жакшы, Дама, кел, кийинки ырга өтөлү анда. Кайсы ырга? Кийинки ыр Стингдин ыры. Эмне деп аталат? Shape of my heart. Ооба, Shape of my heart. Которулушу кандай? Менин жүрөгүм эмне shape деген эле? Менин жүрөгүм сага арналат деген. Эми сенин жүрөгүң мага арналбай эле койсун. You deal the cards as a meditation. And those you place and never suspect. He doesn't play for the money he wins. He doesn't play for respect. You deal the cards to find the answer. The secret geometry of chance. The hidden law of the probable outcome. The numbers made a dance. And all that the space I was one of a soldier. I know that the clubs are so war. I know that diamonds bring money for this art, but that's not the shape of my heart. Азаматсың, көз тийбесин, жакшы да экенсиң эми. Ыраазычылык сага. Биз автокараоке долбоору, анан Бишкек шаарында эгерде өтүп калса, балким белектер сөзгө болмок. Анан азыр чакан Кыргызстандан белектерди ала келгем, Дамир. Өзүң мынакей ачып карап көрсөң болот, чыгарып көрбөсөң болот. Тиги бул Кыргызстандан. Магнитиктер. Кичинекей бир Кыргызстанга болгон сагынычыңарды таратуу максатында ала келгем. Аз болсо да, көп да көрүп дегендей. Эмне экен, эмне сүрөттөр? Негизи бул мындай подароктор биз үчүн эң кымбат. Биякта мындай жок. Анан ошондойлор, тааныштар келип калат, там эмелер келгенде ошондой подаркаларды алып келет. Кээ бирде биз өзүбүз заказ беребиз, мындай ала келчи деп. Анан эң жакшы подарок, чоң рахмат. Эң жакшы биякта. Манас атабыз бар Манас экен. атабыздын эмеси бар экен, Ысык көлдүн сүрөтү бар экен жана «Кыргызстан, Ысык көл» деген мындай бир жакшынакай магнитик бар экен. In English. Ladies and gentlemen, this is Nurbayev's life and Subscribe, subscribe. Just subscribe to Ermek Nurbayev's channel and let's go. And very good. And very good. Жакшы, жакшы, Дама. Чоң рахмат сага. Дама, сен эме кылып койсоң болот. Кичинекей бир салам, саламчик. Салам. Кыргызстанчик. Кыргызстанга ысык салам. Кыргызстан тоого бай, сууга бай. Бул менин мекеним. Аябай сагындым Кыргызстанды. Алга, Кыргызстан! Автокараоке, Нурбаев's life. Все. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Чоң рахмат.